Саламатсыздарбы. Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу Мелис Абакиров. Саламатсызбы? Рахмат бизге студияга келгениңизге. Жакында коррупциясыз кыргыз коому деген уюм түзүлүп, ошого сиз мүчө болуп кирипсиз. Кандай болуп коррупцияга каршы кандай чараларды көрүш керек, кантип аракет болот бул уюмдун? Эми бул адегенде демилгечибиз жөнүндө айтып коюшубуз керек. Себеби бул ушундай коомдук, анан республикалык масштабтагы бир кыймылды же болсо бирикмени түзөйм деген кишинин өз аркасында ошо ээчи турган кишилер барбы, жокпу деген болот да. Анан ушул кыймылдын башында Топчубек Тургуналиев ошо туруп алып, анан мага чалып атпайбы? Менден бир кичине анча-мынча 5-6 ай кичүүрөөк да. Анан мени Мелис Аба дейт дайыма. Анан Мелис Аба ушундай коррупциясыз кыргыз коому деген түзүп атабыз. Ошого мүчө болуп бериңиз. Аксакал катарында деди. Анан мен айттым, Топчука, мен жөн эле койбойсуң ушу кыймылды. Силер жаштар, сенден өзүң деле мен бурактуу болуп калдың. Андан жаштарга бербейсиң ушу кыймылды. Десем, жок, биз айтпасак, алар деген эч эме кылбайт. Анан биздин аркабыздан эч турган кишилер болуш керек. Бизди колдой турган кишилер болуш керек. Ошону ала турган бир элдин азаматтары болуш керек. Аларга ишене турган бир кишилер болот. Анан сизге окшогон эл жазуучулары, анан мага окшогон аты бар кишилер шуну баштабаса, анан биз элди бириктире анан ала албайбыз деген ой айтты. Анан ошондон улам мен буга раз болуп турганда, анда мен кошулуп берейин. Бирок мени көп эле тиги жакка тантаңдатпагыла. Мен 80ге барып калган алышкамын деп чынын айтып атам да. Анан кийин бул деген бирок мен сөзсүз түрдө бул силердин кыймылыңарды колдойм, жактаймын. Себеби эмнеде? Себеп дегенде бул коррупция деген бизге ушунчалык тиги сазына батып кеттик. Биздин жана чиновниктерибиз ошо бийликте, мансапта турган кызматкерлерибиздин баары ушунчалык коррупциянын сазына батып кеттик. Мындан оңолбосок биз сазга кадимкидей тыгылып, ар жагына чөгүп кетишибиз мүмкүн да. Бул жанагылар чөкпөйт. Бир кызык жери да. Биз элди чөктүрөт, улутту чөктүрөт, карызга батырып. Муну мен жанагы тесттен кийинки эмеден кийин ошо жана 7 канча миллиардка чейин карыз болуп калдык дегенден кийин кокуй. Ушуну ким төлөйт бул карызды? Биздин эсептен баягы карапайым элдин эсебинен, салык төлөөчүлөрдүн эсебинен төлөнө турган нерсе. Ошондой. Буну төлөбөй калсак, демек биз каалайбызбы, каалабайбызбы төлөп беришибиз керек. Биз төлөбөсөк, биздин неберелерибиз төлөп берет. Жалпы эле ал төлөш үчүн эмне кылышыбыз керек? Биздин башка элдердей болгон укмуштай бир байлыктарыбыздан ашкан жок. Биздин сонун байлыктарыбыз бар жерде. Мөңгүлөрүбүз бар, аны турат дейчи, жакшынакай. Сууларыбыз бар, турат. А бирок алардын баардыгы эме эмес да, дайым эле өзүбүзгө да керек, эмеге керек. Ошондуктан аларды четинен беришибиз керек кутулуш үчүн карызда. Карыз алдыңбы? Бересиң, ал деген милдеттүү түрдө ошондой. Анан кийин ошондон эме кыласың, анан мен ошону ойладым да, бул элди ойго тутушубуз керек. Коррупция деген бул абдан жаман оор экенин, ал элге ушунчалык зыяны тие тургандыгын жеткириш керек болуп калды. Ошондуктан мен макул деп силерге кошулуп алып, ушундай айтайынчы, силерге кошулуп алып, анан сакалымды сүйлөп жүргөнүм ошол. Бул деген эме да, анткени мен айтпасам, сен айтпасаң, же Топчукка окшогон эр азаматтар айтпаса, анан ким айтат элди? Ким ойготот? Бир ойготуш керек элди. Мына сен бербегиң, пара бергенди токтот, эме кылганды токтот. Көрдүңбү? Айт, жеткир. Ушакчылык эмес бул жеткир деген. Сенин эсебиңен, элдин эсебинен ошолор жеп атат, ичип атат. Ошолорду ооздукта кишен сал, кармап бер дегенди үйрөтүшүбүз керек элге. Ал деген биздикин эле эмес, жеке эле эменин эле өкмөттүн байлыгын алып атат деген сөз эмес. Ал өкмөттүн байлык деген жок, өкмөт деген элдин байлыгы ал. Элдики. Ошону түшүндүрүшүбүз керек да элге. Мен ошон үчүн да ошого макул болуп, анан мунун маанисин абдан тереңдигине түшүнүп атам да. Бул жөнөкөй эле бир кыймыл эмес, жөнөкөй эле эмес. Бул элдин аң сезимин ойготуп, элди ойготуп, анан ар бир жерде анан жанагы эмелердин
жемкорлор деп коет экен, казактар жемкорлор деп коет. Кызыл кекиштек деп. Ашантсаң деле болот, кыргызча. Бирок бул ошолордун тизгинин тартыш керек да, анан ошолорду ооздукташ керек. Ооздукташ керек. Кыргызда эң жакшы сөз бар. Ооздуктабасаң булар чарчактап кетет да. Мен дайыма жана бир эки жолу түзүлгөндөн кийин да кесиптерден көрүп калышкан, анан адегенде баягы Кыргызстагдагы интервьюдан көргөндөн кийин мен досторум, калемдештерим чалып атпайбы? Теги меке эмне болду, сиз теги ушу коррупционерге эми каршы күрөшүп атасыздар дейт. Жок деди, мен коррупционерден теги кесипте иштегенден баштап, Совет Кыргызстан фелетонист болуп жүргөндөн баштап Кыргыз туусунда ошондон баштагам коррупционер менен күрөшүү деген эмнеге паракорлор менен күрөшүү, жей ичкендер менен күрөшүү. Анан кийин бул өзү баягы калбайт экен го, ошо жанагы мен ошолорду көрүп туруп чыдай албай кетем. Анан казыр да көрүп туруп, анан момундай көрүп туруп анан болуп атат десем, бирөө эле айтат, сен баштан эле коррупционерлерге каршысың, эми ошолорго каршы болуп эми ачыкка чыгыпсың дейт. Ошол кездеги мен азыркы абалды кандай кылып салыштырат элеңиз? Бул мындай да, бул мен интервьюмда, Кыргыз Туусуна берген интервьюмда айттым. Коррупция деген бул теги Рим доорунан, Рим империясынын доорунан башталган булар. Ошо Рим империясында император болгон, консул болгондорду, алар өз консул болуш үчүн, болуш үчүн ошо сенаторлорго, эмелерге пара беришкен. Мына ошондон башталган да. Бул ошондон кийин анан жанагы император болгондон кийин анан сенаторлорго оготерден жашасын император дегенди кыйкырып туруш үчүн оготерден пара берип турган да. Бул өзү төлөп. Анан кийин бул ошондон башталган, бул өзү бийликтин эмеси да, бийликтин куралы. Коррупция. Ошо жана туура эмес келген бийликтин куралы да, кандай болбосун да. Анан ошондон бери келатат да. А кыргыз коомунда мен мындай тарыхый романдарды, тарыхый повесттерди жазып жүргөн кишимин да, абдан изилдеп билген киши катарында айтам да. Кыргыз коомунда бул көчмөндөрдө боло берекинде пара берүү деген мындай өтө өнүккөн эмес. Анткени таптакыр башка, система башка да. Аякта ар бир тең аталык деген эме болгон. Кыргыздын укмуштай бир демократиясы болгон. Тең аталык деген да. Тең аталыкта сен атаң менен мен атам деген бирдей. Бул жана казыркы энеңден энем кем эмес. Атаңдан атаң кем эмес. Сага эме келгенден кийин, демек сен бийликке жетчү бийликке мен деле жетсем болот. Ошон үчүн Кыргызда жанагы кийинки эмелерде кан шайланган эмес. Кийинки чейин гана мына Ормон ханга чейин кан болгон эмес bizde. Бийлер гана болгон. Мисалы үчүн Сарбагычтын бир бийи, Аяктын бир бийи, Солтоонун бир бийи, Бугунун бир бийи болуп, анан ошолор анан баш бийди шайлашкан. Өзлөр бийлер. Андан алар булар конституциялык жана биздин эмедей улам которулуп турган да. Бул тең аталык деген демократиянын эң жакшы түрү да. Анан ошон үчүн ротациядай. Так ошо ротациядай. Анан кийин ошон үчүн бул эме деги анда бирин-бири эме кылбайт. Бирок кийин ошолор, маселен, кийин бул орустардын бизге волстук башкаруу киргенден баштап, волостнойлорду шайлоодо бул кадимкидей тиги эмелерден бийлердин ташын керек болот. Анан сага бул эме берет. Тиги сен кара таш. Кара таш, ак таш билесиң да. Анан ошо шайлаганда жана 50, мисалы үчүн 50 старшын чалат да ар бир элден. Анан ошол бир уруктан. Анан ошолорду сен жолдугун кыл дейт да. Мени шайласаң мен жолдугун кылып коем. А жолдугуна bir iki koy beret, bir tay beret, diyorsun bir жылкы bir at berip koyat da жолдугун кылам дейт, анан чалат. Мына ушу жолдугун кыламын, жолдугун бересиңби деген сөз, бул жана пара деген сөз кийин кирди бул. Ага чейин жолдугун кыласыңбы, жолдугун бересиңби деген сөз менен кетет да кыргыздардагы баягы ал кичинекей эле мал менен да. Мал менен кетет. А мына пара алуу деген бул орустун волостной системасы киргизген. Булар кадимкидей эле волосту шайлашсын, сен баланча деген эме бересиң, акча. Же болбосо жана көпөстөрдөн баланча вексель аласың, мен үчүн жазгандерим бар да. 1000 вексельге чейин алып турасың деп, рубльный. Ошондойдорду ошон таап бересиң деп, анткени акчалай алса бөлүп коет да. Анан вексельни алса билинбей калат да. Бул кызык система, муну дагы эмесең да, мындай тарыхый алганда. Анан ошондон башталат да. Анан кийин бул
Октябрь революциясы деген ушунчалык эме кылды. Жанагы коммунисттик идеялар бул абдан эме кылды да бул bir революционный эме кылгандан кийин жана пара алуу деген эме алуу деген бул тап катарында жойду да муну. Ушундай жойгондон кийин бул болбой калды. Так башташта. Анан бул абдан жакшы эме кылды. Анан үстүнө тиги жазалоо катуу болгондан да. Эгерде бир эме чыкса, жазалоо деген партиядан чыгаргандан тышкары түрмөгө чүрүп айдап дегендей бул катуу болгондуктан эч бир эме. Качан бул кайра күлдөй баштады да? Бул качан система чирип ирий баштагандан кийин, качан жетекчилер өзүлөрү ирий баштагандан кийин, маселен биздин эмебиз Брежневдик доордон баштап аябай күлдөй өстү да, анткени система өзү чириди, идеология өзү чириди да, бир кызык болуп чириди да. Мурунку баалуулуктардын баары тең эсепке алынбай калды. Уже көзүңү жумуп койдуң да. Маселен сен орден, медаль, баатырдын эмелерин жайнатып тага баштагандан баштап, ар бирине ошондой берек бара баштап, бияктагы биздин тиги жердеги чоңдор дагы ошондой болгусу келди, көкүрөгүнө орден медаль тагыгысы келди. Анан жанагы жумушчу колхозчулардын мыктыларына бере баштагандан кийин, анан аларды дагы айтты, мен муну жакшы билем да. Маселен, Оштогу мен тиги партиялык кесиптин эме каттарынан телефондор бөлүмүндө иштедим да 10 жылдай. Ошондон текшерип жанагы жей ичкендерди текшергендерди жүрдүм да. Маселен, ош жакта ушундай айтып калышты да. Жана социалистик мектептин баатыры болуш үчүн мурдагы обкомдун секретарларына ошолорго маселен бир тиги жанагы bir kurtap koyup, beline baylangan, o kuruğa толтура акчаны алып келип беришкен керек экен да. Канча экенин айтышпайт да. Курдун каягына ичине салабыз. Жок, жана кур бар го, эме. Кур деп коет, бир кур чаңган жоолук болот. Чай жоолуктар. Ошого толтуруп туруп байлап келет экен да. Бул эми айтышат да, мен уккандарым, өзү ошондой угуп калдым да. Ошондой алышып, анан ошондойда маселен 25 сентнерден алган бригадир, маселен да, социалистик мектептин баатыры болуп, 35-40 сентнерден алган бригадирлер албай калат да. Ошондон улам укканым бар да. Бул деген чынында эле ошондой болгондо. Ошондо жанагы чирий баштаганда, анан жанагындай баштаганда уже сатыктардан баштады. Жана мен экөөбүз сүйлөшүп отурганда да айтпадыкпы. Эки чанач бир коз деген биздин жанагы челен бар болчу деп пара берүүнүн, пара алуунун, кызматка туруунун, кызматка жогорулуунун башкармалар, парторуктардын райком секретарына апарып бергендери. Анан кийин бул деген райкомдун секретарынан анан обком секретарына өттү да. Аларга уже такыр деңгээли уже райком сен бала райкомго баланча берген турбайсыңбы? Демек магандан көбүрөөк беришиң керек деген эме турду. Мен райком секретарынан даражам да чоң, кызматым да чоң. Анан кийин мен макул десем болот, макул десем болбойсуң деген кеп да. Анан ошон үчүн алар уже башкача болуп калды. Жанагы эки чалаш бир колсу деген ал уже обком секретарынан апарбай калды. Мен деги айтпай эле коеюн, Нарындын биринчи секретары болгон киши эми работалык болуп кетти, аны айтпай эле коелук да, жак эми атын айтпай эле коелук. Ошол ат башта дагы бир совхоздун директору болуп жүргөн бир жигитти жүз баш деп коет, боз үйүн тиккенин көрүп калган экен, анан ошол жакшы боз үй экен. Анан ушул кызматтан түшүрүп койгон экен да, сөйүшпен. Анан ошол боз үйүңө жеткирип берсең мага үйүмө. Чаар дагы кайра коем. Анан кайра коем, же болбосо башкасын берем деп туруп, анан ал жигит макул деп боз үйүнө апарып берип, бир ай күтүптүр, жок. 2 ай күтүптүр, жок. 3 ай күтүптүр, качан күт деп коет. Анан чыдамы кеткен да мыкты жигит да, чарбада чоң эме болуп жүргөн. Анан барып тур жигиттерине барып, анан өкмөм биринчи секретарынын үйү, шаардагы үйү милиция кайтарып келет. Ошол кезде азыр билбейм. Илгери ушундай болчу да. Анан акырын байлап да милицияны телефон чалбасын дейт да, тиги телефону бар да. Анан кийин жүктөп, эми чалгың алып кетти деп. Чалгың эми деп тур да. Тиги уже кетип баратканда. Айыптыр, мен күттүм эле, болгон жок. Мен эми алып кеттим. Боз үйүмдү деп кайра алып кетти. Бул уламыш чындык да, бул болгон. Ушунун өзү
өзү анекдоттагы анан эме болуп элге ушунчалык калып калды да. Ал ошо кийин көчүп кетип баратканда ал эмеден кетпей бу Фрунзе жолу менен анан мындай тыашын ашып тиги Ошко аягы менен кетпей ал Ташкент аркылуу тиги эме аркылуу кеткенде көчүп деп айтышат. Атайын жигиттерин алып келип тетияктан. Анан ошол бул өзү мына берекиндей да, көрдүңбү кандай мына ушунда башталган. Брежневдин заманында мына береки пара алуунун, коррупциянын эмеси башталган. Бирок биздин бунун эң күчөгөн жери мына биз эгемендик алгандан кийин башталды. Коррупцияны система катарында, эме катарында эч бир эме кылган жокмун. Аскар Акаевди мен жамандаган деле жокмун. Бирок мен бул бир эмеси бар да, бул биринчи президент катарында өлкөнү калыптандырууга кошкон салымын айтып отурсаң тарыхый салым көп. Бирок дагы бир жаман салымы бар да, бул коррупцияны система кылып кетти. Коррупцияны системалаштырып кетти. Ошо коррупционерлердин бир өзүнчө бир тиги кланын деп эле коеюнчу. Үй бүлөлүк системасын тарбиялап кетти. Андан кийинкибиз андан ашып кетти. Ушундай ашып отурду да, бул ошентип отуруп бул абдан чоң жаман тиги көрүнүш болуп калды, система болуп калды да. Ошон үчүн буга бирле киши же болбосо бирле президент коррупцияны кыйратам, жок кылам, тигиндей мындай деп күрөшөм деп атканы менен эч неке болбойт. Анткени бул деген коомду тазалаш керек да, тазалануубуз керек. Тазалануубуз керек. Өзүбүз баарыбыздын тазаланышыбыз керек. Анан ошону бул арам экенин, ал деген жаман экенин, ал деген мекенден качкырып, мекенди таштатып, башка жака тентитип койгондон өткөн кордуктагы андан өткөн жаман нерсе жок экенин билиш керек да. Бул чиновниктин баардыгы ким болбосун. Жана кээ бирлери качып кетип атпайбы? Жеп алган министрлер качып кетип атат. Же болбосо президенттер снөкө ушинтип жүрөт. Ушулардын мен кантип тиги кантип ушу биздин суубузду ичпей, абабызды дем албай жүргөнүнө таң кыла берем да. Тумчугу бөлүп калып сактайт го деп ойлойм да кээде. Мен жана адабият жазуучу атында айтып атам да. Бул деген башка да, таптакыр башка. Мындан өткөн кордук жок да. Анан ошондой болуп каласыңар айнайындар. Мындай күнөмдүк эмелерге жолуп калат. Элдин каргышы, элдин оокатын жеген киши оңбойт. Элдин каргышына, элдин эмесине калган кишинин тукуму дагы оңолуп кетпейт дегенди айтышыбыз керек. Мен мына ошону жазуучу катарында ушуну элге түшүндүрөйүн, анан силер менен каршы күрөшөйүн дегеним ошол. Ошон үчүн жүрөм. Жоксо мен буну мага чын айтайын, мен эч эмем жок да, мындай тиги 80 кылган кишинин эмне кереги бар? Мен өзүм оокатым жетет, эмелерим бар, үй жайым бар, бала чакам бар, эме дегендей тиги дачаларым бар, бага алмабактарым бар дегендей да. Өзүм ушундай эме-мен өзүм тиги жерди иштегенди жакшы көрөм, эмени жакшы көрөм. Ошон үчүн мен өзүм мындай эме кылбайм да, бирок эл деп күрөшүбүз керек. Бирок элдин арасында мына катардагы адамдарды карасак, байып кетсе, мындай бир дөөлөт келип, башына дөөлөт конду дейт, анан кыйын деп коет. Бул жигит кыйын деп. Ошондой болуш керек. Опсиле байыш керек. Бул байуу деген эмес. Бул жаман эмес. Жаман эмес, айып эмес. Бай жашаш керек. Элдин бай болгону ал кийинки кедейлерине, бейбечаларга пайдасынан башка эч эме кылбайт да. Канчалык эгерде бай көбүрөөк болсо, маселен 100 кишинин 30 эле бай болсо жетет бизге. 70-inin дагы 30-у орто бай, 30-у жанагындай ортодо кембагал болсо деле болот. Ошол тигилердин эмеси менен алар калтырбайт. Маселен тиги жакшынын жарыгы тиет дейт кыргызда. Ушундай жакшы сөз бар да. Тигидин жакшынын жарыгы тиет, байдын эмеси тиет тиги. Бояка. Бирок байлыгын кандай жол менен топтогон маселеде? Башта мээнет менен болуш керек. Мен дайыма мен эмелеримде принцибим ушул. Эгерде мээнет тапкан эме тиги байлык таптакыр жукпайт да. Бул өзү жукпайт да, өзү жукпай калат да. Мээнет тапкан байлык жеке бар. А мен жанагы соодагерлик менен тапкан байлык дагы мээнет бул. Жана соодагерлик менен пайда. Мухаммед пайгамбардын билесиң тажрыйбасынан. Ал жана көп соодагерлик кылып, тияктан бияка тиги
мал таш деп коет. Мал деген кыргыздын эскиче мал деген сөз товар деген сөз. Мал тиги мисалы үчүн Египеттен алган малын бек Мисирге алып келип, Мисирден алган малын дагы эмеге алып келип, ар кай жакка алып барып саудалап, анан ошондон байып, жана кербендерди баланча кербендин башчысы болуп жүрдү деген эмебиз уламыштар бар да. Уламыш эмес, бул чындык да, тарыхый да чындык. Ал эме эмес, ал мисалы үчүн соода кылып байуу, бул деле мээнет. Кылмыш эмес. Кылмыш эмес бул. Ушундай деп түшүрүшүбүз керек да. Mesela мен такыр эмелерди немена береки тиги өңгөчө мен могуреки биздин аял заттарыбызга, эжелерибизге, апаларыбызга ушу жана тетиякка барып чернок болуп, товар ташып, анан келип бияка келип үй бүлөсүн багып, анан там салып, машина алып, антипинде жүргөнү мен аяк жак кубаттайм мен. Бул эме эмес. Бул тиги кылмыш да эмес, бул деген мээнет. Мээнет менен байуу. Байыш керек. Байуунун жолун издеш керек. Жер казып иштетесиңби, товар жүгүртүп, мал жүгүртүп иштетесиңби, ал ар бир көп түрдүүлүк болуш керек да бул. Акыркы мынау жылдардагы коррупция жөнүндө кандай ойдосуз? Акыркы бийлик учурунда. Чектен чыгуунун эмес да. Эң чектен чыгуунун бир жаман үлгүсү да. Үлгүсү деле коелучу. Образец. Терс үлгүсү. Образец да эме, любой да жамандын үлгүсү болот да, жакшынын үлгүсү болот да. Бул жамандын эң жаман үлгүсү да. Жамандын эң жаман үлгүсү. Bundan ötkön жок. Теги муну маселен биз баарыбыз эмебиз да. Мындай тарыхты кантип жана чет өлкөдө азыркы байыган өлкөлөрдүн кантип байыганын, кантип алдыга жылганын, кантип кеткендерин билип атабыз да. Маселен ошо коррупцияга аралашкан өлкөлөрдө жанагы ошонун башына келген кишилер адегенде өзүнүн досторун коррупциядагы биринчи каматып, кустуруп, мана кийинкиде Кореяны алсаңар, тиги президенттерин каматып иштеп атат. Бул эмне? Бул кылмыш да, коррупция деген кылмыш. Бул жөн эле эмес. Теги кылмыш бул. Кечирилгис кылмыш. Элдин мамлекеттин байлыгына кол салуу деген бул кечиримсиз кылмыш. Ошон үчүн буну тиги жазалоонун үлгүсүн көрсөтүш керек. Бизде маселен бир да киши кадыр коррупция боюнча катуу жазаланып элек, жазасын ала элек. Бул маселен мен окуп калам, жана маалыматтарды. Кытайда канча министр, канча миллионерди атып өлтүргөн коррупцияга байланыштуу. Бул эмне? Бул деген ушундай болуш керек. Анан ошон үчүн азаят да. Мындай кичине жазалоонун мен эме кыл деп айтпайм, мындай тиги мындай эмесин көрсөтүш керек да. Сен моундай болуп каласың деген мисалын көрсөтүш керек. Мындай корк дегенди да. Кудайдан корк дегендей эле да. Бизде азыр кыргыздар эң жакшы сөзү Кудайдан корк дейт. Бу Кудайдан корк деген сөз имандуу бол деген сөз. Качан иманы жок боло баштаган кезде элдердин эл бузула баштайт. Түшүнүп атасыңбы? Эл бузула баштайт. Анткени мен чоңураак министр иманым кетсе, менин астымда кол алдындагылардын баары мени көрүп алып, ушундайга болот экен деп коет. Ушунчалык болот экен дейт. Мына ошондой иман кете баштагандан кийин эл да бузулат. Бул эл дагы колун сылтап коет. Боло берет экен да. Жебеген жердин арына деген биздин эң бир жаман сөзүбүз бар да. Ушу жебеген жердин арына деген биз жана жегичтердин бар айтат да ушуну. Ошолордун макалы да. Мынау коррупция менен күрөшүү боюнча көп уюм бар, ар башка. Өкмөттүн алдында, УКМКнын алдында, башка коомдук уюмдар бар. Мынау полиция жүрөт, толжурат. Тиги ички иштер министрлигинде прокурор деген булардын алардын функциональный обязанности да. Функциональный милдет ошондор алардын. Ал бул башка. Алардыкы ал мамлекеттин тиги эмеси менен тиги тапшырмасы менен аткарчы иштери алар. Анан милдеттүү иштери. Биздин эмебиз жана алар баарын көрө бербейт, баарын кара бербейт. Биздин иш элдик контроль. Мына мынтип айтайынчы. Элдик көзөмөл.
Бул жөн эмес. Элдик байкоочу кеңеш сыяктуу. байкачы кеңеш сыяктуу. Сен момундай болуп атат, момундай болуп атат, көрүп атасыңарбы? Могу эки жеп ичип атат. Мына бир эки эмне болуп атат? Биз көрүп турбайбызбы? Бу каяктан тапты миллионду, каяктан алды дегенди айтышыбыз керек да. Азыр кече күнү жана мен качып кеткен жигитти Шадиевпи, Аскарбек Шадиев. Ош качып кеткен жигитти канча миллион деген көрүп алып мен жийкенесиң дейт. Чындай, ушунча акчаны эмнеге атады башына барам. Көрдүңбү ошонун газабын эми тентип кетет. Тентиген деген ошол ал. Чет элде жүрүп мекенин көрбөй калыш, суусун ичпей калыш, абасынан жутпай калыш, тууган туушканына топурак салбай калыштын өзү салбай калганын көрбөдүп Акаевтай болуп, бир тууган агаларына топурак салбай калды го. Мынанын өзү эмне деген кордук, эмне деген эме да. Мына ошондой болуп атпайбы, мындай ошону тиги көрдүңөрбү деп биз элге айтып турушубуз керек да. Аны сен айтасың журналист катарында эмен колуңда эмең бар, маалымат каражаттың анан куралың бар. Мен айтышым керек, колумда калемим бар, оозумда сөзүм бар. Көрүп атасыңбы? Муну биз элге айтып, ушуну жеткирбесек, ушуну уккула, момундай кылбоду дебесек, анан жанагы бизди угуп аткан кээ бир мени сөгүп деле атат да чал. Сен эме кылып, баягы сен эмне кылып ийдиң эле деп. Бирок сен ошондон сак болуң, ушундай болосуң деп айтышыбыз керек да. Коомду канчалык көбүрөөк уюм болуп, канчалык көбүрөөк жеңил болсо, эл канчалык эме болсо күрөшүш керек. Күрөшүү дегенди жөн эле мындай мен эң жаман көргөнүм бул жанагы кыргыздарда жакшы сөз эме бар эле. Чагымчылык деген башка, андан башка дагы эме деп коет. Жана стукаш деген эмне дейт? Сен казыр тапсаң, кыргызча, бизде орусча, мышлениябыз бар, орусча болуп калган да, окуганыбыздын бар. Деге бир эме баккан деп койчу. Казыр. Баканоос. Баканоос дейт да. Ошо баканоосторду мен иттей жаман көрөм да. Сөз ташыганда мына кызматка чоңой үчүн сени жан сизди минтип койду деп чоңго барып баканоостук кылып, анан тиги баранча чеп койду мындай деп баканоостук кылган кишилерди мен ушунчалык кыжырым келет да, маселен да. Бул баканоостук эң жаман атат да. Бул система кылбаш керек да муну. Сен жеткир деген. Маселен мен окуп алып таң кала берем да. Немистерде тиги алар мисалы үчүн бир кошунасында баланча иш кылса, дароо эмелерге телефон чалат, полицияга чалат. Баланча болуп атат, баланча чоочон киши үйүнө кирип кетти, же болбосо ошо менен сүйлөшүп баланча саат турду деген маалыматты бериш керек экен. Бул өзү жаман да, бул өзү бири-бирин аңдытып коюу да. Баканооздук кыл деген сөз. Мен муну абдан жаман көрөм, бирок жанагындай элдин эмесине, мүлкүнө кол салып, элдин эсебинен, сенин эсебиңен, менин эсебимден, менин уулдарымдын, туугандарымдын эсебинен жеп атса башкалар. Анан ошонун байып атса, ошонун эмесин көрүп, мен өзүмө зыян келип атса, мен унчукпай коюуга менин эмем жок да. Моралдык керек. Моралдык эмем укугум жок да. Айтыш керек. Айтып турушубуз керек. Мындай сөзсүз эле жанагы бул жанагы ушундай деген бир жаман эмес. Ушундай жеткирсеңер, ошонун эмеси болот, кайрымы болот дегендей сөз айтпадыбы? Ушундай айтылды го дейм. Ооба. Эми бул дагы жакшы эмес да. Бул анда баарыбыз баканоос болуп калабыз да. Бирок болуш керек да. Болуш керек. Биздин убактыбыз бүтүп калыптыр. 30 мүнөт болуптур. Аябай көп сүйлөшүп Көп деле эмес, эми баягы нормаль. Нормаль деген сөздү айта албайбыз калса. Дурус эле деген сөз. Дурус. Рахмат чоң биздин студияга келип, убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн. Элге кызмат кылалы деген эле сөз. Мен экранга чыкканда деле өзүм артист эмесмин деп келем да мен. Көп чакырышат, мен айтам, мен артист эмесмин да. Жана экран жылдыздарын чакырбайсыңар, ошолордон интервью албайсыңар деп көп убакта барбай коем. Анткени, бирок мындай ишке керек да. Рахмат чоң интервьюңуз үчүн. Бизде конокто Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу Мелис Абакиров болду. Рахмат сизге, саламатыңыздар.